бисмиллахи рохманир рахим баардык мактоолор ааламдардын жаратуучусу жараткан аллага болсун сүйүктүү пайгамбарыбыз мухаммад мустафа саллаллаху алейхи вассаламга жүрөгүбүздүн түп тамырынан чыккан салам жана салаваттар болсун жараткан аллахым баардыгыбызды аман эсен ден соолукта берекелүү шарафаттуу рамазан айына жеткирген болсун урматтуу мусулман бир тууган рамазан айына жакын калды рамазан айы берекелүү ай рамазан айы курани каримдин айы курани карим ислам динибиздин негизги пайдубалы дүйнө жана акыретте инсандардын жакшылыгына себеп болуучу алланын китеби урматтуу мусулман бир тууган курани карим пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи васаламга түшүрүлгөн эң чоң можиза бул ислам үммөтүнө насип болгон улуу неамат бул улуу неяаматты окуп үйрөнүп маанилерин түшүнүп ушул улуу китептин өкүмдөрүнө ылайык жашап амал кылып ар бир мусулман пенде негизги милдети болуп эсептелет урматтуу мусулман бир тууганым курани карим курани карим ааламдардын жаратуучусу ээси алла субханала тааланын пенделерин жараткан пенделерин чексиз мээрим менен түшүрүлгөн өлбөс өчпөс өзгөрүлбөс көнөрбөс аял менен эркекке қандай жашаш керек улуу менен кичүүгө қандай мамиле қылып жашаш керек бай кедепте бөлбөстен. Бұл бөлбөстөн бул курани бул адамдарга улуу урууга тайпаларга бөлбөстөн мазмунун кыямат кайымга чейинки келүүчү баардык убакыт замандарды камтыган ар бир пенденин эки дүйнөдө бактылуу болушуна жолдомо болгон адам заттын улуу китебболу эсептелинет урматтуу мусулман бир тууганым мындайча айтканда бул курани карим адамзаттын өзгөрүлгүс негизги мыйзамы болот конституциясы болот ал карама каршылуктарга жаман жакшы какайсыл нерселер арам болот кайсыл нерселер адал болот оомалуу төкмөлүү бул дүйнөдө биздер сиздерге окшогон ар бир жеке адамдан баштап үй бүлөдө жамаатта коомдорго албу деңизде кемелерге бакыт берип турган маек сыяктуу кимде ким ушул курани каримдин жашай тұрған болсо жашоосуна нур алып келет жашоосуна береке алып келет құран бұл береке деп айтылнган эле қайсыл көздөр куранды қараса, ушул көздөр берекелүү көздөр қайсыл тилдер курани каримди окуса ал берекелүү тилдер қайсыл қолдор курани каримди қармаса берекелі колдор қайсыл жүректер құранды жаттаса ушул берекелі жүректер урматтуу мусулман бир туғаным, кимдер жашоонун океанында мақсат жетпей чөгүп чөгіп, чө, чөгіп кетип отқан болсо Аллаға болгон терең иманы менен жашап таризин и каримдин көрсөтмөлөрүнө ылайыктай турган болсо ал бағытынан адашпайт бақтылу болот ал эми кимде ким и каримдин четтен жашаса и каримге амал қылбаса, аллах қайсы нерселерге уруксаат берсе ошолорду кылбаса кайсы нерседен тыйган тый деген болсо тыйылбаса ал адам сөзсүз түрдө бакытынан адашат оның негізінде негизинде албуут толкундардын астында калып кыйроого учурап түбөлүк азапка кетип калат ошондуктан урматтуу мусулман бир тууганым берекелүү рамазан айында курани карим түшкөн айда ар бирибиз курани каримди окуганды үйрөнөлү куранга жашообузга алып келели куранды башкаларга жеткирели ар бирибиз тең курани карим менен жашаган инсандардан аллахым кылган болсун курани каримдин шарафатын курандын берекесин курандын жакшылыгын аллахым ар бирибизге насип кылып курандын берекесин алла ар бирибиздин үйүбүзгө ар бирибиздин аллах таала жашообузга үй бүлөбүзгө бир тууган туугандар насип кылсын курандын шифасы менен аллахым биздин үстүбүзгө башыбызга келген ушул жаман илдеттен аллахым өзү сактаган болсун ооруларга шифа берген болсун ушул жаман оорудан аллахым ар бирибизди сактап ден соолуктарыбызды аллахым чын кылган болсун балдарыбызды кыздарыбызды куран жаттаган хафиздерін аллахым кылган болсун ошондуктан урматтуу мусулман бир тууганым үйдө жөн убакыттытее кетирбестен жалкоолук кылбастан ар бирибиз келгиле курани каримди окуйлу куранды жаттайлы окуган билбегендерди үйрөнөлү куранды жашоого ар бирибиз тең алып келели Жаратқан аллахым куран менен жашоого ар бирибизге аллахым насип қылған болсун